Закомменные 4 люди до конца. Давай. До конца, закомменные 4 до конца. Потому что вы убегали, это раз. Потому что он рыкает там, да, и сердце на лбу уланы. Это мне как хорай. Бельбим как хорай. Хочу, хочу. Ну это беспредел уже, честно. Не хочу тас. Ты тех там верху лапки летал сквозь везде. Говорит, ну хочу отпасть. Не хочу тас. А ты сгин? Че убегаете от нас? Не убегал. Мы вам 4 раза сказали, по карломасу сказали остановиться, это раз. Вы на улицу заехали, у меня на видео все. Я просто, извините, мандраж поймал из-за этого. Я просто мандраж поймал, серьезно. А зачем убегать? А если вы разобьетесь? Просто мандраж поймал. Пацан, это саламас. Хотите объясню? Потому что вы убегали, это раз. Кыргызча. Анда кыргызча иске жооп берет. Жоо, кыргызча сүйлөп атам. Кыргызча жооп берет атам. Мен башыма кийей. Просто байке, видеодан көп көрөм да. Англис тилде сүйлөсөң дагычы. Мамлекетте иштеп атасыңар да. Кыргыз бизил алды устасыңар силер. Ошо, кандай сүйлөдөч керек ошо, правила ошондой да, закондо кандай? Сиз аз нарушать этесизби? Сиз кимсиз? Жок. Атыңыз ким? Тынчтык. Сиз вагитсизби? Асасызбы? Анда Сураныч, чакале барып туруңуз, мешать этпеңиз. Жок, силер орусча сүйлөп атпайсыңар. Дагы бир жолу айтып отурам. Сиз айдоочусузбу? Сиз айдоочусузбу? Мен сүрөткө тартып атасыңар. Я. Неге мен сүрөткө тартып атасыңар? Биринчи четте туруп туруңуз. Мешать этпеңиз. Хорошо, тоскоолук жаратпайлы ой. Азыр ошондо старостанка айдап атам. Айдай албайт экен байке. Неге? Вообщечи. Сиз неге чечесиз? Сөзүңүз катып четтетиңиз да, өзүңүзгө жооп бериңиз. Башка бирөөгө жооп бербей эле коюңуз. Кандай айтып эле сүйлөгүлөгүчү. Мен сизге жаштакай айтып атам. Мен сизге жанатан бери сиз деп сүйлөшүп атам. Мен сизге айдаганга разы. Вообще разыне жок деп койгула айдаганга. Неге? Машинени дагы мотону айдап жүрөсүңөр. Жок, силер айдаганга разыне жок бул жерде. Машинени дагы бирөөнүн мотосун дагы, машинени дагы элементарный могу машинени барго, силер келип айдап кеткен туура эмес, өзү айтып атпаш керек. Закондо бар да ошондой. Кандай бар закон? Закон менен иштесеңер до конца. Давай. До конца, закон менен иштесеңер. До конца. Иә. Жумуштан ырыкпай кетем деп мындай сарсана болбогул анда. Эркекче айтайын. Сиз мени коркутуп атасызбы? Жок, мен корккан жокмун, чалсам эле чыгып кетем да просто мен. Чалбайсызбы? Эркекче. Чалыңыз. Мен алам телефонду. Сен албай эле кой. Эркекче. Кыргызча сүйлө. Кыргызча сүйлө мага. Кыргызча сүйлө. Все хорошо. Россияда жүргөн жокмун мен. Эркекче. Россияда жүрөсүз, макул. Сиз мен ызылдашканда менин убактымда жок. Чалбайсызбы? Ызылдашып атпайсыңбы сен? Чалбайсызбы? Жок, жок, бер кой. Бер албайсыз. Бер кой, бер кой. Бер албайсыз, анткени качтыңыз, бер албайм. Бер албайсыз. Байке, документ. Биз качкан жокпуз. Мен видеом бар, мен анын баарын көрсөтүп берем сизге. Байке, байке, байке. Сотто соттунду эле бериңиз. Сотто соттунду эле видеону көрсөтүп берем, менден качып атканыңыз. Байке, все. Маселе жок, жүрүңүз стоянкага келип. Мындай эле штраф жазып берип койгула. Жок, жазып бербейсиз. Мен штраф эле жазып берип койгула. Документ эле турат го мына. Алда сиз действительно документ штраф стоянкага барып жүрөсүз. Айдатпайбы, пайда. Сиз кимсиз, айдатпайбы? Мен айдатпайм, пайда. Сиз кимсиз? Кандай садизер? Мен тынчтыкмын. Гражданин Кыргызской Республики, туурабы? Кыргыз мамлекетинин жарандысыз. Бирок сиз мунун айдоочусуз эмессиз, туурабы? Туурабы? Айдоочу эмессиз да. Үчөө алып кеттим. Все, мыйзамга баш ийип койгула, жүрүңүз кетип. Азыр сиз. Мыйзам болгондо, мыйзамча иштейли анда. Айдабайт. Вообще. Эвакуатор да жүктөбөйт да, разычы. Неге? Ошону бир билип койгула. Неге? Кандай эвакуатор алып келесиңер, айтпачы. Указ айтедим. Байке, мында алыс. Орусча сүйлөп, сен пен деп сүйлөп атасың мага. Байке, жабышпаңыз. Мен сага жабышкан жокмун. Өзүң жабышып атасың маякка келип. Жабышпаңыз мага. Жаныма келип туруп аласыз го, улам сен эй деп акырып. Четкерек туруңуз. Жок, жаңы эле келдим мен сенин жаныңа. Ошо жаңы эле да келбей эле коюңуз да. Мен биздин алдыбызда иштейсиңер. Эркекче айтайынбы? Иә. Биздин алдыбызда иштейсиңер сен. Кыргыз элинин жаранында иштейсиңер туура. Болду го, эмне эле ызып чыгып атасыз? Жок, эмне аралашып атасыз? Жок, до конца аралашайынбы мен? Кандай до конца аралашайынбы? Жок, до конца аралашайынбы? Мен айдабайм, биздин курорт эмне үчүн айдашым? Менин ишим эмес да, силерге. Анда мен эвакуатор менен жүктөп кете берем. Өзүңөр төлөйсүңөр эмне? Мен төлөйм. Заявление жазам. Жаза бериңиз. Козулар жөнүндө кодекс ошонун 38-чи берендесинде жазылуу. Силер сопротивление көргөзсөңөр, эгерде неподчинение болсо, биз ключун алып койгон укугубуз бар. Большая опасность предоставлять этпеш үчүн мен силерден ключту алган укугум бар. В последующем отказался ехать на стоянку. Я вызвал эвакуатор со своим напарником. Сейчас будем забирать на штрафстоянку. Я. Айдап кете албайсыз уже. Уже чакырып койдук. Протокол бер эле анда мен кеттим. Протокол берип так кетип албайсыз. Стоянкага алып барабыз. Сиз айдап кетейин деп койсуз. Айдап кете албайсыз. Айдабайсыз эле болду анда. Мындай эле просто эмес. Бирок балдарга айдайсыңбы? Все. Сиз бара албайсыз. Жок, мен кайка барайын? Билбейм кайка барасыз. Биз экөөбүз чогуу жүрөбүз. Бара албайм мен. Өчүрүп койгула сураңыз. Замес. Каратта турабы? Сиз кала бериңиз. Отура албайсыз. Айтпадымбы отурбайсыз деп? Сайчы отурбайсыз. Чындай кокоңго жеттим. Жетим бербейт. Же мен ичип алсам мейли.
эмнеге качасыз? Мен качкан жокмун, мандраж кармап токтодум. Мына токтоп турсам эми. Алуу бербетсиңер, жаныңарда турам да. Сиз качкан жоксузбу? Жок, азыр качкан жокмун деп атасыз. Качкан жоксузбу? Биз кубалап келип токтоткон жокпузбу бизде? Я в этом согласна. Я же вам объяснил. Все какие вопросы? Вы нарушили, мы запасены на то, что вы еще раз убежите. Ну ладно, тогда оставьте. Вам надо все это фигня. Я уеду тогда. Штамна чечприм, анда лазынарбы? Уважаемый. Этику соблюдайте, штанымды чечь переимби деви. А ну что это? Этику соблюдайте. Я вам еще раз говорю. Этику соблюдайте, штанымды чечь переимби деви. Извиняюсь, я прошу прощения.